Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары! Төрт бөлмөлүү батир сатыкка чыкты. Поликлиниканын бет маңдайындагы 200-дом, Бердике баатыр көчөсүндө жайгашкан. Мынакей, ушул проходдон киресиздер. Туугандар, ушул домдо жайгашкан, үчүнчү подъезд, экинчи этаж. Мынакей, ушул жак менен кирип келесиздер. Видеодон алыстабай туруңуздар, сиздерге үйдүн ичин толугу менен тартып беребиз. Туугандар, экинчи этажга көтөрүлгөндө эле сол жагындагы 27-квартира. Мынакей, түз киргенде эле бул жер кире бериш, душевая, санузел оң жагында, ал эми сол жагында болсо, туугандар, кухня жана ошондой эле кухняда балкон бар экен. Эскерте кетсек, эмеректери баардыгы калат экен. Ал эми бул жагы, туугандар, холл, бул жагында обой чапталган, жалпы средний ремонт квартира. Ал эми бул жагы, туугандар, спальный, бул мебелдердин баардыгы калат экен. Центральный отопление бар, жакшы жерде жайгашкан, туугандар. Бул жагы болсо детский, айнектери пластик, мектеп, садик, ошондой эле базарга жакын, өзүңүздөр билгендей. Бул жагында дагы бир спальня бар экен. Ал эми бул жагы болсо душевая, санузел. Ээси 39 500 доллар сурап жатат, сүйлөшүүлөр болот дейт. Туугандар, ушул видеого номерин калтырдык жана ошондой эле квартирага тийиштүү кирпичтен турган гараж бар экен. Туугандар, видео жакса, лайк басып коюңуздар, квартира издеп жүргөн тааныштарыңыздарга ушул видеону жөнөтүп коюңуздар.